барына чексиздик. Жаңы О абоненттер үчүн 4 чумага болгону 495 сом. Дароо азыр кошуп ал да 3 айга арзандатууга ээ бол. Чексиз интернет, чалуулар, социалдык тармактар, мессенджерлер, OTV. Сен үчүн баары бир тарифте топтолгон. Переходи на О. Барына чексиздик бул сонун. Same with this. Center red, center blue. Correct parte red.
6, 6, 6.